Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Абдикаримов Сиражидин. Мен ОсОО Седмар компаниясынын негиздөөчүсү боломун. Биз ОсООну түптөгөнүбүзгө 2 жылдан ашык болду. Биздин негизги кызматтарыбыз сатуу жана услуга көрсөтүү менен алектенебиз. Вот, например, биз суу насосторун сатабыз жана күн панелдерини, күн насосторуну, ошол кургак жерлерден суу чыгарып, ошо баягы кайрак жерлерди сугат жерлер менен айландырууга алектенип келебиз. Кургак жерлерден барып сууларды текшерип, анан ошо сууларды бурить эткен, биз менен кызматташкан, буровой станок иштеткен компаниялар бар. Ошолор менен биргеликте биз сууларды чыгарып, ал жерге кийин күн панелдерин орнотуп, күн насосторун орнотуп, суу чыгарганга мүмкүнчүлүк жаратабыз. Акыркы жылдары күн панелдерге, күн насосторго талап өтө көбөйүүдө. Себеби бул жаңы инновация, жаңы технология. Мисалы, талааларда, суу жок жерлерде чыгарганга эң ыңгайлуу, бактарды эме кылганга, кургак жерлерди бакка айлантканга эң жакшы ыкма деп эсептейбиз. Келечектеги биздин пландарыбыз көптөгөн кургак жерлерди сугат жерлерге айландыруу жана дыйкандарга, фермерлерге жакшылап шарттарды түзүп берүү жана жаңы инновациядагы, жаңы технологиядагы нерселерди, буюмдарды алып келүү.